Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга Жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Алла Таалам баарыбыздын жүрөктөрүбүздү оңдосун, баарыбыздын жүрөктөрүбүздү бир кылсын, өз ара мамилелерибизди оңдосун, тынчтыктын жолдоруна жолдосун. Алла Таалам баарыбызды күнөөлөрдүн караңгылыгынан таат ибадаттын жарыктыгына чыгарсын. Баардыгыбызды абийирсиз иштерден, кылмыштуулуктан Алла Таалам сактасын. Фитналардын ачыгынан дагы, ашкере жашыруунан дагы Алла Таалам сактасын. Аллахым, ушу көрүп турган көздөрүбүзгө, угуп турган кулактарыбызга, согуп турган жүрөктөрүбүзгө берекесин берсин. Балдарыбызга, кыздарыбызга берекесин берсин Алла Таалам. Баарыбыздын тообаларыбызды Аллахым кабыл кылсын. Тооба кылуучулардан, шүгүр кылуучулардан кылган болсун. Өзүнө алкыш мактоо айтуучулардан кылган болсун. Жараткан Алла Таалам неаматтарын кадырлаган, барктаган, неаматтарын туура иштеткен инсандардан кылсын. Амин. Агайын мусулман бир туугандар, сабагыбыз акирет ааламына ыйман келтирүү. Ыймандын алты фарзы, ошонун бири акиретке ыйман келтирүү. Акирет — бул дүйнөдөн кийинки келе турган дүйнө. Акиретте көп ашуулар бар, көп абал учурлар бар, көптөгөн бурум суроолор бар. Ким акиретте бактылуу болсо, ал түбөлүктүү бактылуу. Ким акиретте бактысыз болсо, түбөлүктүү бактысыз. Ал адам баласын Алла Таалам түбөлүктүү акиретке даярданыш үчүн жараткан. Сиздерге, биздерге берилип аткан баардык мүмкүнчүлүктөр, байлыктар, жашоо, ден соолуктар, ушунун баардыгы акиретке даярдануу үчүн, акиретти куруу үчүн. Анткени инсан мусапыр, күндөн күнгө өмүрү кыскара берет, сааттан саатка, минутадан минутага, секундтан секундка чейин жүрөгүнүн соккону азая берет, Жараткан Алла Таалага жакындай берет. Бирок тегерегибиздеги чачылган дүйнө, кооз дүйнө бизди алдап коет. Бул дүйнөнүн иши алаксытуу, акыйкаттан алаксытат, Алладан алаксытат, акиретке даярдануудан алаксытат, акыйкаттан алаксытып коет. Бул дүйнө алдап коет адамды. Ошон үчүн айтылып келген ата бабаларыбыздан жалган дүйнө деп. Дүйнөнү жөн эле айтаган жок алар, айтышты. Эмне деди? Жалган дүйнө, акиретти чын дүйнө деп айтып келишкен. Жалгандыгы ушундай: адамды алдап коет, көп жашайсың деп коет. Караса эле бир жылга жетпей эле өлүп калат. Э, айтпады беле мени көп жашайсың деп? Булардын баардыгы калып кетти. Ошон үчүн, туугандар, биздин ыйман, Алла Таалага болгон ыйманыбыз бекем болсун. Шектенүү, күмөнсүрөө, алсыздануу, алсыроо болбосун. Аллага болгон ыйман, ишенимибиз күндөн күнгө өссүн, күндөн күнгө бекемделсин. Алланын периштелерине болгон ишенимдерибиз, Алла Тааланын китептерине, Алла Тааланын пайгамбарларына, Алланын тагдырына жана акиретине ыйманыбыз күн сайын күчөсүн. Качан күчөйөт? Күн сайын качан биз ушунун илимин алып, ушунун сөзүн кылып, угуп, бири бирибиз менен бөлүшүп, башкаларга жеткирип, жайылтып турсак, анан биздин, альхамдулилля, ыйманыбыз тазаланып турат, ыйманыбыз жаңырып турат, Аллага болгон ыйманыбыз тазаланып турат, Аллага, Алланын периштелерине болгон ыйманыбыз тазаланып турат, Алланын китептерине, акыркысы Куранга болгон ыйманыбыз тазаланып турат, Алланын пайгамбарларына, акыркысы Мухаммад алейхисаламга болгон ыйманыбыз тазаланып турат. Тагдырга тан берип, тагдырга, илимге, Алланын илимине ыйман келтирип, күн сайын тазаланып турат. Акиретке болгон ыйманыбыз тазаланып турат. Тууган, бул дүйнөдө жашаганда түбөлүктүү акиретибизди унутпай жашайлы. Байысак дагы, ишибиз жүрүшүп жүрүшпөсө дагы, бирок, туугандар. Акыйкаттан алданып калбайлы, акыйкаттан бекапар болуп калбайлы. Ал үчүн кандай десе, ал үчүн Куранды ачайлы. Кайсы китепти ачайлы? Интернетти ачайлы эмес, Куранды ачайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан хадис бар: «Ман сарраху ан юхиббаллаха ва расулаху фальянзур фил мусхаф», ау кама кала алейхиссалату вассалам. Кимди кубантырса Алланы жакшы көрүү, Алланын элчиси пайгамбар Мухаммад алейхиссаламды жакшы көрүү кубантырабы сизди? Андай болсо, Куранды ачыңыз деген. Анда Куранды ачыңыз. Куран сизге адилеттүүлүктү айтат. Сиз бул дүйнөгө келгенге чейин эмне болгон, ошону айтат. Сиз кантип келгенсиз, ушуну айтат. Эмне кылышыңыз керек, ушуну айтат. Эмне кылбашыңыз керек, ошону айтат. Кантип жашашыңыз керек, Куран айтат. Акыретте өлгөндөн кийин эмне күтүп турат, бул Куран айтат. Ошон үчүн Ибн Масуд радиаллаху анху айткан: «Адимун назар фил мусхаф», силер Куранды көп карап жүргүлө деген да. Көп карап тургула дейт Куранды. Себеп дегенде, Куран акыйкатты эскерте турган, эстете турган китеп. Куран биз унутуп калганды эстетет, адашуудан сактайт, түз жолго бекемдейт. Курани Карим бул шек күмөндөргө шипа. Адамдын кумар, шахават бузулганына түрткү болгон нәпси бар го, ошого шипа Куран. Куран нур да, ырайымдуу жашоону үйрөтөт. Ташбоор адам Куран окуса, маанисине ой жүргүзсө, ырайымдуу болуп калат. Ташбоор адам, залым адам тообага келет, күнөөкөр адам күнөөсүн таштайт, бузуку адам бузукулугун таштап, оңолууга түшөт. Куран ушундай китеп, туура жолго жолдой турган китеп, оңолууга жолдой турган, оңолууга чакырган, түп түз колуңан кармап эле бейишке киргизип кое турган китеп Куран. Ошон үчүн, агайын мусулман бир туугандар, ошо Курани Каримде мына алты ыйманды бекем айтат, ар жеринде келет: Аллага болгон ыйман келтирүү, акыретке болгон ыйман келтирүү, пайгамбар, китепке, периштелерге, кайра кайра ар мазмундан. Алла Таала, бул фарзы айн, ар бир мусулман эркек, аялга фарзы айн бул, жөнөкөй эле фарз эмес. Атаңыздын ыйманы бар, ошол балага ыйманына жетиштүү эмес. Ал бала өзүнүн ыйманына мээнет кылыш керек. Күйөөсүнүн ыйманы аялынын ыйманына жетиштүү эмес, ага өзүнүн ыйманына мээнет кылыш керек. Бул андай, бул нерсе, тууган, ар бир адам, ар бир мусулман, ар бир эркек, ар бир аял өзү мээнет кылыш керек ыйман келтиргенге. Мен атам аалым эле, атам мындай эле, тигиндей эле, чоң атам мындай болгон, ал өзүнү. Сизге эмне? Сиз эмне кылдыңыз? Алла сизден сурайт да. Сиз жалгыз Алланын алдына барасыз, бирөө да бирөө менен жетелешип барбайт, баласын көтөрүп барбайт энелер, күйөөлөр аялын жетелешип барып алып барбайт. Ар бир адам жалгыз барат Алланын алдына. Ошон үчүн, туугандар, ошол күн келатат, ал күн бар. Ошо акырет ааламына ишенип, ошол жердеги бир мартаба: «Аннас ала маратиба фи лиқаи раббихим субханаху ва таала». Алла Таалага жолугуу да ар кандай мартабада жолугат экен. Кээ бир адамдар Аллага жолугат, Алла Таалам андан ыраазы болуп жолугат. Кээ бир адамдарга Алла Таалам жолугат, Алла нааразы болуп жолугат. Ошон үчүн биз Жаратуучубузга жолукканда, Жаратуучу Алла Таала бизден ыраазы болгон абалда жолугайлы. Эми аны пайгамбарыбыз айткан: ким кайсы амалды кылса, Алла ыраазы болот, ким кайсы амалды кылса, Алла нааразы болот. Муну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Алла Таалага жолукканда Алла Таалам: «Битахиятин ва такримин ала махаббатин ва ридванин». Алла Таала сый урмат менен жолугат экен, мухаббаты менен, жакшы көрүүсү менен, ыраазычылыгы менен. Алар ким десе, «Вахумул муъминун ас-салихун», оңолгон момундар, оңолгон мусулмандар, ыймандуулар. Куранда айтат: «Тахиятухум». يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Алардын учурашуусу, жолугушуусу кыямат күнү. يلقونه, пенделер Алла Таалага жолукканда салам менен, тынчтык деген, салам алейкум деген, жамандык менен эмес. Жана Алла Таала аларга أجرا كريما, сыйлуу соопту даярдап койгон. Демек, бул жерде жараткан Алла Таалага жолугуу, Алла аларды сый урмат менен жолугат экен, саламдашуу менен, тынчтык каалап, амандык каалап, айкөлдүүлүк жана белек берүү сыйлыгы менен. Эң биринчи жолугуу өлгөндөн кийин. Айша энебизден риваят бар, Бухари, Муслимде келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». Ким Алла Таалага жолукканды жакшы көрсө, Алла дагы ага жолукканды жакшы көрөт. ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Ким Аллага жолукканды жек көрсө, Алла дагы ага жолукканды жек көрөт. Бул пайгамбарыбыздын хадиси, Бухариде келет, Муслимде келет. Айша энебиз айтты, пайгамбарыбыз ушинтип айткандан кийинчи: قالت عائشة رضي الله عنها: فقلت يا نبي الله أكراهية الموت فكلنا يكره الموت. О Алла Тааланын элчиси, өлүмдү жек көрүү деп айтып кеттиңиз, биз баарыбыз эле өлүмдү жек көрөбүз го. Өлүмдү эч ким жакшы көрбөйт, эч ким өлгөндү каалабайт, эч ким өлгөндү каалабайт. Баарыбыз эле жашоону каалайбыз, жашайын дейбиз, тез өлүп калбайын, эрте өлүп калбайын, балдарым турат, досторум турат, кичине деп, баарыбыз эле. Биздин баарыбыз өлүмдү жек көрөт го деп. فقال صلى الله عليه وسلم, пайгамбарыбыз жооп берди: ليس كذلك. Айша, сен айтып аткандай эмес деди. ولكن المؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته أحب لقاء الله. Момун адам качан куш кабарланганда, Алланын ырайымы менен, ыраазычылыгы менен, бейиши менен Алла Таалага жолукканды жакшы көрүп калат. فأحب الله لقاءه, Алла дагы жолукканды жакшы көрүлөт. Демек, момун адамга куш кабар: алдында акырет бар, сага бейиш берилет, Алланын ырайымы берилет, ыраазычылыгы берилет. Өлүм өз учурунда келет. Просто сен ошол учурда Аллага жолукканды жакшы көрөсүңбү же жакшы көрбөйсүңбү? Ушул учурда мусулманга куш кабар келип, мага, альхамдулилля, Алла Тааланын бейиши менен, ыраазычылыгы менен, ырайымы, кечирими менен болуп атса, мен жакшы көрөм. Анда Алла да сага жолукканды жакшы көрөт. Эми وإن الكافر إذا بشر بعذاب الله وسخطه, ал эми капырга Алланын азабы, Алланын нааразычылыгы менен ага кабарланганда, бул Аллага жолукканды жек көрөт экен дагы, Алла да ага жолукканды жек көрүп калат. Муслимдин риваятында Айша энебизден: ولكن إذا شخص البصر وحشرج الصدر واقشعر الجلد وتشنجت الأصابع فعند ذلك من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Муслимдин риваятында мындай экен. Бул Аллага жолукканды жакшы көрүү деген, угуп алайлы, туугандар, түшүнүп алайлы. Өлүм төшөгүндө дейт. Качан дейт? Өлүм төшөгүнө келип калганда, адамдын көзү чекчейип, көзү аңтарылып, شخص البصر, көзү аңтарылып, кайра өзүнө келип аткан учур. Мына азыр бир аздан кийин жаны чыгат деп аткан учурда. Бирок эсине келип кетип турат. Ошол учурда Аллага жолукканды жакшы көрсө, Алла дагы ага жолукканды жакшы көрөт дейт. Ошол учурда Аллага жолукканды жек көрсө, Алла да ага жолукканды жек көрөт. Мына, хадистин мазмуну ушул. Ушул жерде айтып атат, көкүрөктөн баягы өлүмдөн алдыңкы кырылдаган үн чыга баштайт. Өлүп аткан адамдарды узатсаңыз, ошол учурларда кыр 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 кырылдай баштайт да. Ошону айтып коет, حشرج الصدر деп коет экен арабтар. Ошол учурда жана. Адамдын ошо титиреги кармап, терилери титирей баштайт моундай кылыпчы, макулбу? Манжалары болсо бүжүрөй баштайт мындай тартылышып. Ошол учурда ким Аллага жолукканды жакшы көрсө, Алла да ага жолукканды жакшы көрөт. Демек, муну эмне айтып атабыз? Бул мындай да, бул алдын ала баарыбызга боло турган бир окуя, башыбыздагы бар окуя. Эртеби, кечпи, мейли качан болсо деле, бирок бар окуя, таксыр. Мисалы, мындай деп айтыш мүмкүн да, туугандар: эртеге, Кудай сактасын, айынан деле бир жаман нерсени көрүп калсаңыз, бияка кетип калың, жакшы нерсени көрсөңүз, барып жолугуп коюң дейт. Эртең, мисалы, мынандай болуп калса, ушундай учур башыбызга келип калса, кандай кылыш керек деген жолдомону пайгамбарыбыз берип атат да. Ошол учурда Жараткан Алла Таалага берген өмүрүнө ыраазы болуп, ырыскысына ыраазы болуп, биз мусулманбыз, жүрөгүбүздө акыретке ыйман бар, Алла Таалам сизди, бизди жоктон бар кылды, өзү берди, өзү ала турган күн келди, өзү ала турган сааты келди, өзүнө жолуга турган убакыт жакындады. Эми Аллага жолукканды жакшы көрүш керек экен. Бул ыймандан. Мусулман адам Аллага жолукканды жакшы көрөт, себеби Алла Субханаху ва Таала дагы ыраазычылыгы менен, бейиши менен жолукканды жакшы көрөт буга дагычы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: адамдын жаны чыгайын деп аткан учурда, ошол учурда тооба кабыл болбойт, туугандар. Тооба, мен жаман иштерден тооба кылдым, мындан кийин уурулук кылбайм, жалган сүйлөбөйм, арак ичпейм, кумар ойнобойм, бирөөнүн акысын жебейм, намаз окуйм деген тообаңыз кабыл болбой калат. Өлүм ушул жерге келип калганда кабыл болбой калат. Ал жерде ушу жалгыз ушу болуш керек, Аллага жолукканды жакшы көрүш керек болуп калат. Бирок ким ага чейинки жашоосунда эгерде тооба кылып, ага чейинки жашоосунда арам нерселерди таштап жашаган болсо, буга жеңил болот. Эгерде арам нерселерди таштабай, ибадат кылбай жашаса, буга кыйын болот. Айтат: فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى يَكْشِفُ لَهُ عَنْ كُلِّ مَا يَصِيرُ لَهُ. Демек, өлүм төшөгүндө Алла Таалам акыйкаттын көзүн ачат буга. Эмне боло турган баардыгын уже ачат дагы. Бу дүйнөдө ыйман, жакшы амал, такыбалык менен жашагандар өздөрү жакшы көргөн нерсени көрө баштайт. Алла Таалага жолукканды дагы жакшы көрө баштайт. Өзү көргөн нерсеге жетиш үчүн. Алла Таала да алардын жолукканын жакшы көрөт. Эми бактысыз адамдар эмне болот десең, алар аларга боло турган жаман нерсени көрө баштайт экен, азапты алдын ала. Азыр жаны чыга элек. Демек, ошондон анан бул жийиркенип, жек көрө баштайт экен жолукканды. Алла да жек көрөт. Алла да жек көрөт жолукканды. Мына хадистин мазмуну мынандай дейт. Демек, бактылуу адамдарга Алла Тааланын бу дүйнөдөгү бейпил, сыйлуу ырыскы, Алла Субханаху ва Таала ачык көңүл, аны жөн эле берип коет экен. Дүйнөдөн чыгарып атканда ал адам Алла Таалам акыретте бере турган белектерин көрсөтө баштайт экен. Ошону көргөндө бул кубанычтап, сүйүнүп, кубанып, Алла Таалага жолукканды жакшы көрүп калган экен. Алла Таала да ага көргөндү жакшы көрөт. Сый урматка, Алланын ыраазычылык белегине эң улуу татыктуулар шейиттер дейт. Ашухада алладина кутилу фи сабилиллах. Алланын жолунда, Алланын дини үчүн жан берген шейиттер мына ушулар болот дейт. Анас разиаллаху анху риваят бар, Бухари, Муслимде келет. Фи қиссати асхаби би'ри Мауна 70 минал ансар. Мауна деген кудукта окуясы болгон 70 ансарлардан шейит болгон да. Көп карылар ошодо көз жумган. Алладина кутилу. Анас разиаллаху анху айтат: "Ва назала фихим Кур'ан фақаранаху хатта руфиа". Курани Карим түштү, алар тууралуу Куран окудук биз дейт. Баллигу анна каумана анна кад лакина раббана фарадия анна ва ардана деп, алардын тарабынан мынандай деген экен: биздин тарабыбыздан коомубузга жеткирип койгула, акыйкатта биз Робубузга жолуктук, Алла бизден ыраазы болду жана бизди ыраазы кылды деп, шейиттердин тарабынан келген экен сөз. Ушуну жеткирип койгула. Имам Тирмизи рахматулла алей Жабир ибн Абдулла, Жабир деген сахаба болгон, атасынын аты Абдулла, Ухуд газатында шейит болгон. Ухуд газатында, Мадинадан жанында бир 5 километрде Ухуд деген, мына барып жүргөндөр билет, Ухуд тоосу бар, эң чоң тоо. Ошол жерде Ухуд чоң газат болгон. Ошол жерде, ошо чоң газатта 70тей сахаба шейит болгон. Ошонун бири Жабир разиаллаху анхунун атасы Абдулла. Ушул боюнча айтып атат: قال لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة وأنا مهتم. Бир жолу пайгамбарыбыз мага жолукту, мен кайгыга батып гамда элем дейт да, кыжалат элем дейт. فقال صلى الله عليه وسلم: ما لي أراك منكسرا. Пайгамбарыбыз айтты мага: эй, эмне болду, мен сени мындай көңүлү сынган, капа көрүп жатамын го дегенде, فقلت استشهد أبي يوم أحد. Мен айттым: Ухуд күнү атам шейит болду. وترك عيالا ودينا. Атам шейит болуп кетти, бирок бала чака таштап кетти, карыз таштап кетти дейт. Балдары жаш экен да, кыздары көп экен, анан карыз дагы таштап кетти дейт. Атам шейит болуп кетти, эми мен бүгүн азыр кайгырып атам, мунун карызын кандай төлөйм, бир туугандарымы кантип карайм, ошон үчүн мен кайгыга баткам. Пайгамбарыбыз айтты: ألا أبشرك بما لقي الله به أباك. Мен сага куш кабар айтайынбы, Алла Таала атаңа кандай мамиле кылды дейт. Тияктачы, атаңа кандай, بما деме بما لقي الله به أباك, атаңа Алла Таалам кандай абалда жолукту деп атат, куш кабарын айтайынбы деди. قلت بلى. Жабир айтат: айтыңыз сөзсүз деп. Пайгамбарыбыз айтты: ما كلم الله أحدا قط إلا من وراء حجاب. Алла Таала бир дагы пенде менен сүйлөшкөн эмес, бирок парданын аркасында сүйлөшкөн. وإنه أحيا أباك فكلمه كفاحا. Бирок Алла Таала сенин атаңды тирилтти дагы, бетме бет сүйлөштү деди да. Жабир разиаллаху анхунун атасы менен, анын атасы Абдулла, бетме бет, түзмө түз, жүзмө жүз, مواجهة بغير حجاب, хижапсыз, ортодо пардасыз, жүзмө жүз туруп, бетме бет туруп сүйлөштү деди. Анан айтыптыр мындай деп: فقال يا عبدي. Алла Таала айтат: эй пендем, تمن علي أعطك. Эмнени арзу кылсаң, мен сага берейин деди, эмнени кааласаң, мен сага берем. Атасы эмне деди, айтайынбы? Алла Таалага мындай дейт: يا رب تحييني فأقتل ثانية. Менин арманым, мени тирилтсең, кайрадан дагы шейит болуп келейин деди. Себеп шейиттиктин ушунчалык улуу даражасын, улуу сый урматын Алла Таала периштелер аркылуу берип көрсөткөнүнөн, анын арзу урматы, мечтасы ушул болуп атат: мени дагы бир тирилт дейт, мен экинчи жолу шейит болуп келейин дейт. فقال سبحانه وتعالى. Алла Таала мындай деди: إنه سبق القول مني أنهم لا يرجعون. Мен буну чечип койгом, пенделер бул дүйнөгө келгенден кийин кайра барбайт депчи. Сен бейиштен сурай бер, бирок сен ал болсо тирилтип, тияка барып, кайра дагы жихад кылып, анан шейит болуп келейин деген, ал болбойт. Себеп дегенде, жазып койгон, пенделер кайтпайт депчи. Куранда: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Алла Таала ушул аяты түшкөн экен: силер Алланын жолунда өлтүрүлгөн адамдарды өлүктөр деп, алар өлүктөр деп ойлобогула. بل أحياء. Алар тирүүлөр. عند ربهم يرزقون. Алар өз робуларынын алдында ырыскыланып турушат дейт. Будан дүйнөдөн шейит болуп кетишти, тиякта дагы Алла Таалам, машаалла, аларга ырыскы берип турат экен. Мадина шаарында Шухада Ухуд деген, Ухуд шейиттери. Анын арасынан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын абасы Хамза бин Аби Талиб, Абу Талиб разиаллаху анху, Хазрат Алинин бир тууган агасы Хамза деген шейит болгон. Саййиду шухада, шейиттердин төрөсү ошол. Пайгамбарыбыз айткан муну. Хамза шейиттердин төрөсү депчи. Ошолор баардыгы 70и ошол жерде көрүстөндү. Риваяттарда келет. Ким шейиттерге барып зиярат кылып салам айтса, шейиттер ал үчүн кыямат күнгө чейин Алла Тааладан күнөөлөрүн кечиримин сурайт экен. Магфираттын дуба кыласың кыямат күнү. Ошон үчүн шейиттерди зиярат кылып туруш керек. Шейиттерге барып салам айтып туруш керек. Шейиттерге барып салам айтып турсаңыз, алар сизге магфираттын дубасын кылып турат экен. Магфираттын дубасы дегени, я Алла, ошо мени зиярат кылып келгендин күнөөсүн кечир дейт экен да. Качанга чейин? Кыямат күнгө чейин. Кээ бир адамдар Аллага жолугат, Алла Таала аларга нааразы болот, ачуусу менен. Себеп дегенде, Алла буйругандарды аткарган жок. Алла тыйгандан тыйылган жок. Арам нерселерди кыла берди да. Ошондой адамга Алла жолукканда нааразы болот экен. Баарыбызды Алла жараткан, тууган. Атанын белинен атырылып чыккан бир тамчы суудан, баарыбызга ошол эле тамчы суудан сөөктөрдү, эттерди, терилерди, тырмак чачтарды, сезимдерди, баардыгын Алла Таалам жаратып берген. Жаратуучу бир гана Алла өзү. Каш, кирпик, баардыгын Алла Таала жараткан. Аллаху халику кулли шей, ар бир нерсенин жаратуучусу Аллах, Куранда Алла Таала өзү айтат. Эми ушундай Алла Таалам жаратып, биздин пайдабыз үчүн эле: «Эй, даарат алып жүр, гусул ал, таза бол, эй, намаз оку, орозо карма дагы, зекетиңи бер, ажылык кыл, чын сүйлө, адилеттүү бол, кечиримдүү бол», — деп Алла Таалам буйруктарды берип атат. Аллага гана сыйынгын, Алладан гана сурагын, Алла Таалага жакындагын деп. Сен ширк кылбагын, сыйкырлабагын, кара дубалабагын, текеберленбегин, көрө албастык кылбагын, уурулук кылбагын, кылмыштуулук кылбагын, адилеттүү бадышага каршы чыкпагын, ыймандуу аялдарга жала жаппагын, эй, согуш болуп калса, аркага качпагын дегендердин баары тыюуларды аткарган жок. То есть алардан сактанган жок да. Буйруктарды аткарбады, арамдардан тыйылбады. Ушундай адамга Алла жолукканда нааразы болот. Ай бенде, мен сага канча жакшылык кылып, акыл эс берип, сезимдериңи, мүчөлөрүңү толуктап, неаматтарды, сулуулугуңду баардыгын берсем, сен мага ибадат кылбай эле шайтандын кулу болуп келдиң. Сен менин неаматтарыма шүгүр кылбай, бул ааламдын кожоюнун тааныбай, бүгүн мени нааразы кылып келдиң. Мен сенен кантип ыраазы болоюн деп. Ошондой абалда жолукса, Кудай сактасын. Ибн Аббас разиаллаху анхудан риваят бар. لما قام بصري، يعني ذهب بصره، قيل له: نداويك وندع الصلاة أياما، فقلت: لا، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ترك الصلاة لقي الله وهو عليه غضبان. Ибн Аббас пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын абасы Аббас дегендин баласы. Аты Абдулла радиаллаху анхум. Бул киши о жашоосунун ичинде аяктарында көзүнү көрбөй калган экен, азиз болуп. Көзү көрбөй калганда адамдар айткан экен: «Биз сиздин көзүңүздү дарылайбыз, бир канча күнгө сажда кылбай туруш керек. Намаз окубай туруп турасыз», — дейт. Намаз таштап турасыз. Дарылайбыз, көзүңүз жакшы болот. Бул айтты: «Жок. Көзүмдү дарылабай эле койгула. Эгер намаз окубай турган боло турган болсом, намазды таштай турган болсом, андай дарыланганын мага кереги жок», — дейт. Эмне үчүн? Пайгамбарыбыздан мен укканмын: ким намаз таштап койсо, Алла ага ачуусу келген абалда жолугат дейт. Алла нааразы болгон абалда жолугат дейт. Караңыз. Болбосо өзүнүн көзүнүн кажети шарият боюнча деле, мисалы, көзүн эгерде дарыласа деле, мындай имай ишара кылып окуса болот эле. Бирок бул кишилер ушунчалык намаз сиңип калган, кандай биздин жүрөгүбүзгө бүгүн дүйнө сиңип калгандай. А дүйнөдөн бизден ажыратып көрсүнчү, эмне кылар экенбиз? Аларда мүмкүн эмес эле намазды ажыратуу. Намаз таштоо акылдарына сыймайт эле вообще. Даже ошентип айтып атат: «Көзүңүздү дарылайбыз, бир канча күн эле намаз окубай туруп турасыз», — депчи. Эмне деп атат? «Жок, — деди, — пайгамбарыбыздан укканмын, — дейт, — ким намаз таштап койсо, Алла ага нааразы болгон абалда жолугат, ачуусу келген абалда жолугат». Мындан эмнени уктук, урматтуу мусулман бир туугандар, берекелүү жакшылар? Келиңиздер, биз намаз таштабайлы. Кимге кандай мартаба берет, канча перзент берет, Алла берет. Канча ырыскы берет, Алла берет. Канча мансап, ыззат берет, Алла берет. Бирок суган сиз намаз таштабаңыз. Эркек болсоңуз дагы, аял болсоңуз дагы, Алланын улуу фарзы ибадаты намазды таштабаңыз. Сиз эч качан таштабаңыз. Эмне болуп кетсин, намаз таштабай. 100 жыл жашасаңыз дагы, намаз таштабаңыз. Бир жыл жашап кетсеңиз дагы, намаз таштабаңыз. Падыша болуп кетсеңиз дагы, намаз таштабаңыз. Кул болуп кетсеңиз дагы, намаз таштабаңыз. Эркексизби, аялсызбы, байсызбы, кембагалсызбы, айырмасы жок, намаз таштабаңыз. Ден соолугуңуз жакшы убакта да таштабаңыз, ооруп калганда дагы таштабаңыз. Пайгамбарыбыз айткан: «Ким туруп окуй албаса, отуруп эле окуй берсин, отуруп, жатып алып деле окусун», — дейт. Кара, адам эсинен кеткенде, ошондо гана намаз буга фарыз болбой калат. Адам акыл эсинде барбы, жаткан абалда намаз фарыз болот буга. Себеп дегенде, намаз менен Алла Таалам жакшылыгын берет, жакшылыктардын эшигин ачат турган. Мына Ибн Аббастын сөзү: «Мунафык адам, кожо көрсүн, показушник бар го, ошол адамдар Алла Таалага жолукканда ачууланган абалда жолугат», — дейт. Абдулла разиаллаху риваят, пайгамбарыбыз айтат: «Ман гасаба рожулан ардан зулман лакияллаха ва хуа алейхи гадбан». Ким бир кишинин жерин тартып алса зулумдук менен, Алла ага нааразы болгон абалда жолугат дейт. Демек, тууган, бирөөнүнчү 1 метр жери кереги жок, бир карыш жери кереги жок. Зулумдук кылбаңыз. Мейли, участок болобу, огород болобу, үй сала турган жер болобу, бул го бир кишинин жери экен. Мамлекеттин жери, о, 1 метр эмес, сантиметрин албаңыз. Бизден кетсе кетсин, бирок бирөөнүкүн мен тартып албайм. Зулумдук болсо, караңыз, Алла ага нааразы болгон абалда жолугат. Ошон үчүн, туугандар, бир туугандар дагы жер бөлүштүргөндө ыраазычылык менен тең тең, кошуналар дагы тең тең. Наоборот, уступкага өтүңүз: «Сизге мен кичине кошуп берип коеюнчу». Аныкын тартып, сетканы нары кылып, нары жакта караганда казыкты тиярак кага коюп, анан карасаң, чымчыктап сразу нары. Түндөсү балдарымды жиберип, тияка мындай кылдыра кой деп. Кимди анау, Алла Таала карап турса, кантип иш кыласың эмне? Кантип уурдайсың, кантип ушуну билгизбей жылдырасың? Бул арам нерсе, арам нерсе. Ким ошондой кылса, Алла мага нааразы болгон, Алла нааразы болгон абалда жолугат экен, туугандар. Алла баарыбызды сактасын. Ким, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ман халафа ала мали имриин муслимин бигайри хаккихи лакияллаху ва хуа алейхи гадбан». Ким жалган ант ичсе мусулмандын акчасын алыш үчүн. Айтып атам да, мынаны мен өзү 10 сомго эле алгам да, бирок сатып атам да. Касам ичип айтам, 12 сомго алгам депчи. 2 сомун алып атам да аныкынчы. Ушундай адамга дагы Алла эртеге жолукса, нааразы болгон абалда жолугат экен. Мусулмандын малын сиз эми касам ичкенде, ант ичкенде ишенип каласыз да: «Все, все, болду, болду, проблема жок, деп. 12ге алгам, 12 сомго эле сизге берип атам», — депчи. 10го алган да. Же болбосо 12 сомго алдым деп койду дагы, мына бир эле сом кошуп атам, 13 сомго сатып атам дейм да. Демек, бул атайын ушу мусулманды Алла Тааланын атын айтып туруп, ишендирип, макулбу, ант ичип, тиги акчасын алдап алып атат. Ошондой адам эртеге Аллага жолукканда, Алла ага нааразы болгон абалда жолугат экен да. Ошон үчүн соодагерлердин баарына пайгамбарыбыз сабак берди: сооданы адал кылгын деди. Алкымың адал болот, дубаң кабыл болот. Эртеге пайгамбарлар менен чогуу тирилесиң. Ким чынчыл соода, чын соода кылса, аманаткөй соодагер болсо, боорукер соодагер болсо, өмүр бою соода кылды, кыямат күнү пайгамбарлар менен чогуу тирилди. Туугандар, мына бизде динибизде сооданы кылгын дейт, дыйканчылыкты кылгын дейт, өкмөт, дин башкаруу кылгын дейт баардыгын. Бирок таза жол менен кыл, адилеттүүлүк жол менен кыл, шайтандын жолу менен кылба, шайтандын ишин кылба, шайтанга дос болбо, напсиңе кул болбо. Оңой эле нерсени айтып атат. Ошон үчүн, иншалла, баардыгына болду, болду. Биринчи өзү Алланын атын айтып ант ичкен жакшы эмес. Канчалык сиз чын болсоңуз дагы, Алланын атын айтып ант ичпей эле коюңуз. Алланы ортого салбаңыз да. Кээ бирлер айтат, намазын ортого салат, кээ бирлер дагы бир нерсесин, илимин ортого салат, имамчылыгын, аалымдыгын, каарылыгын, дааватчы экенин, сакалын, ажылыгын. Буларды ортого салбаңыз. Сен просто экөөбүз мамиле кылып атабыз, канча сом, ошо ачык эле айтыңыз, болду. Канчага бересиз, канчага бербейсиз, ушуну менен төлөңүз. Ал сиздики эле, бирок азыркындай алдабаң да. Бул ушул арам болуп калат. Ошол сиздин 10 сомуңуз эле эмес, 12 сому тең арам болот да. Ошентип өзүңүздүн бар болгон акчаңызды дагы үстүнө кичине жалган айтып, баардыгын арам кылгандын эмне пайдасы бар сизге? Кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул аят, ушул хадистин негизинде Алланын китебинен аят окуп берди: Алла Тааланын келишими менен жана ошо ант менен арзыбаган нерсеге мына саткандар. Демек, жараткан Алла субханаху ва тааланын динин, Алланын атын, Алланын аятын арзыбаган дүнүйөнү, болбогон нерсеге, буюмга алдап саткан болбойт экен. Эми ошондой эле имам Ахмад риваят келтирет Абдурахман ибн Ганам радиаллаху анхудан, пайгамбарыбыздан мындай деп айтканын укканмын дейт: «Ман тааддама фи нафсихи ау ихтала фи машятихи лакияллаху таала ва ху алейхи гадбан». Ким өзүнүн боюн көтөрсө, өзүн улуу сезсе, же болбосо экинчиси эмне деген, же болбосо текеберленсе, баскан, сүйлөгөндө деле текеберленген бар, жегенде деле, кийингенде деле. Кээ бир адамдар, мисалы, бул жерде баскан деди, демек, текеберленсе, ушу текебер адамга Аллага эртеге жолукканда Алла нааразы болуп жолугат экен. Ошон үчүн, иншалла, карап туруп, мына тарбия, урматтуу жаштар, урматтуу спортсмендер, урматтуу күчү денесине батпагандар, жөн эле баскыла. Кудай берген эле болуп эле басып, башкаларды чачып бере тургандай, дубалды аңтарып бере тургандай эмес, ушу жерди тешип бере тургандай эмес, жөнөкөй эле басып, колдорду ордуна коюп эле, буттарды жакшынакай коюп эле, так, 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 андай. Мына андай текеберлик көрсөткөн Аллага жакпайт. Биз эмнебизге текеберленебиз? Бир тамчы суудан жаралсак, эки нажас жерден чыксак, атаныкынан кийин эненикинен текеберлик кылганга ким коюптур бизге? Текеберлик ал шайтанга жарашат. Шайтан аны алды да, эми ошодон талашпай эле кой, ал дозокко барат ошо менен. Улуулук, текеберлик, улуулук Аллага таандык. Алла айткан: «Ал кибрия ридаи», бул менин, меники деген, мен жамынчы, меники деген, ким талашса талкалайын деген. Алла Таалага ал айып эмес, Алла улуу да. Пендеге айып бул, бизге, сизге жарашпайт бул. Ошон үчүн биздин сүйлөгөнүбүздө, кийингенибизде, жегенибизде, мамилебизде, бири бирибиз менен болгон мамилебизде текеберлик жыттанбасын да, көрүнбөсүн да. Текеберлик эмне десе, тууганым, эки нерсени айтат: акыйкаттан жүз үйрүү, башкаларды кемсинтүү. Мен жакшы кийиндим, мына эмне кийинип алган, мен күчтүүмүн, зорго эле жүрөт го. Өзүн, кыскасы айтканда, любой жагынан башкаларга караганда бийик сезет, жогору сезет, акылдуу сезет, билимдүү сезет, такыбалуу сезет, өзүн көтөрөт да башкаларга карагандачы. Мен сулуумун, мен күчтүүмүн, мен кыйынмын, мен сөзмөр, мен чечен, мен. Мынанын баары текебер. Алла баарыбызды сактасын. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: кимдин жүрөгүндө кыпын барабар, кыпындай текеберлик болсо, бейиштин жытын жыттабайт деген да. Сахабалар сурашты: «Я Расулалла, бир адам жакшы кийимди кийгенди жакшы көрөт, жакшы бут кийимди кийгенди жакшы көрөт, текеберликке жатабы?» Пайгамбар: «Жатпайт», — деди. Алла өзү сулуу, сулуулукту жакшы көрөт. Сиз сулуу болуңуз. Бул текеберлик эмес. Текеберлик эмне? Текеберлик батарул хак гамтун нас, гамтун нас, адамдарды кемсинтүү, төмөн көрүү, өзүнүн боюн көтөрүү. Мына текеберлик биринчиси. Экинчиси батарул хак, акыйкаттан жүз үйүрүү. Куран акыйкат, Алла акыйкат, пайгамбар акыйкат дебайчы, жүз үйүргөндө. Аллахым баарыбызды сактасын, туугандар. Демек, мына жерде ким текеберлик, өзүнүн боюн көтөрсө, басканда керсейсе, өзү басканда керсейсе, керсейип басат да, жөн баспайчы. Ушундайларга дүйнөдөн кайтканда, Аллага жолукканда, Алла нааразы болуп жолугат экен. Демек, мындан биз сактана турган экенбиз. Мусулманга мына кайсы нерсени караңыз мында, изучать этиңиз мына хадистерди. Пайгамбарыбыз бизге кандай оңолууга чакырган, кандай адамгерчиликке чакырган, кандай баалуулуктарга чакырган, кайсы нерсе бизге зыян болсочу, ошолордун баардыгынан тыюу салган, мисалдары менен, түшүндүрүү менен. Алла нааразы болот. Хотя бы башкадан адамдар жек көргөн и так эле, сен текеберлесе, адамдар жакшы көрөт деп атасың. Туура, сенен корккондон хоп хоп деши мүмкүн, бирок энең дейт да жүрөгүнөнчү: «Могу акмак бир күнү баш менен сайрат го», — дейт да. Тескери дуба бере баштайт сразу элечи, туурабы? Кетер заматта эле сөгөт аркасынан. Эч кимге жакпайт текебер, эч кимге жакпайт. Временно эле кокусбаганда, эми бирөө сен эми начальнигиң текебер болсо, андан акча алып атасың, айлык алып атасың, текеберлигине деле хоп деп кое берет, бирок жүрөгүнөн жакпайт ал. Мен просто акча алып атам, азыр бир нерсе деп айтсам, мени иштен кетире берет да, жумушу жок калам дейт. Бирөөнүн кол алдында иштейт, бирөөгө зависимый. Же ушундай нерселер да болушу мүмкүн да. Бирок билип коюңуз, адамдын жүрөгү сизди көрүп эле айтат: текебер адам деле жакшы көрбөйт, Алла тем более жакшы көрбөйт. Алла баарыбызды сактасын. Бири бирибизге дуба кылайлы, бири бирибизге кичпейил болойлу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алла Таала мага вахий түшүрдү дейт. Эмне деп? «Эй, үммөтүм, бири бириңерге кичпейил болгула, те бири бириңерге аша чаппагыла, бири бириңерге текеберлик кылбагыла, бири бириңерге зулумдук кылбагыла, бири бириңерге кичпейил болуп жашагыла», — дейт. Мына пайгамбарыбыздын чакырыгы. Пайгамбар эмне дептир дегендерге угуп алсын: пайгамбарыбыз «Бири бириңер менен кичпейил болуп жашагыла» дептир. Кичпейилдиктин имамы, кең пейилдин имамы Мухаммад Расул. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам даже тамак жеп атканда мынандай отуруп алып жеген эмес да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир бут тизесин көтөрүп, экинчи жерге жаткызып же болбосо эки чөгөлөп түшүп жеген. «Мен Алланын кулу болуп тамак жегенди жакшы көрөм» деген. Ушуга чейин мен жөлөнүп, таянып, мен керсейип жегенди жакшы көрбөйм мен. Ла акулу муттакиан. Мен даже таянып жебейм деген, мындай алып. Таянып алып жеген. Ушуга чейин айтты. Же жатып алып жебейм деди. Тамак, даже тамакка болгон текеберлик эмес да, кара. Текеберлик кылбай. Тамакка дагы мамилени жакшы, даже айбандарга жакшы мамиле кылганды үйрөткөн биздин динибиз. Ла илаха иллаллах. Ким мусулманды урса акысыз, буга дагы Алла Таала жолукканда нааразы болуп жолугат экен. Акысыз деген кандай? Табараниде риваят келет, Абу Хурайра радиаллаху риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ман жаррада захра муслимин, ай арраху мин сиябихи». Ким мусулмандын кийимин чечип урса, бул дегени мурунку заманда кулдарды көбүнчө же болбосо ушундай кээ бирлер кылмыш кылбаса деле, ошо дарра чапканда кийимин чечип туруп, анан жонуна чабат эле да, белинечи. Бигайри хак дейт, акысыз, жазыксыз, адилетсиз ким кимди ура турган болсо, билип койсун, Алла Таалага жолукканда нааразы болуп жолугар. Кафырлар Алла Тааланын нааразычылыгына барышат өлгөндөн кийин дароо. Хадисте кетти, Курани Каримде Алла Таала айтат: وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ فَلَمَّا آتَاهُم مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Бул аятта Алла Субханаху ва Таала ушундай адамдардын абалын баяндайт. Алар Алла Таалага менен келишим кылган, чынчылдыкка, сарптоого, жакшылыктын жолдоруна кайрымдуулук кылууга, амалдарды жакшы оңдоого, качанда Алла Таалам аларга айкөлдүүлүк кылып, аларга кең дүйнө, мал дүйнөлөрүн берип, кыйынчылыктан жакшылыкка, жеңилдикке чыгарып койгондо, кийин алар Алла Таалага болгон келишимди сындырып, убадаларына каршы чыгып, моюндап алган нерселерин аткарбай, Алла Таала берген нерсесине сараңдык кылып, бербей, тууганчылык мамилелерди үзүшүп жана Алланын неаматына шүгүрсүздүк кылышкан. Мына ушул аят алардын кээ бирлери Алла Таалага келишим кылган. Эмне деп? Эгерде лаин атана, эгерде ал Алла Таала бизге берсе өзүнүн айкөлдүүлүгүнөн, мин фадлихи, биз садака беребиз дешкен. Бай болсок эле садака, бай болгондон кийин кайра сараң боло баштады. Жана биз салих адамдардан болобуз деди. Байып атканда кайра бузула баштады да. Биринчи азыр иши жүрүшпөй атат. Жараткандан: «Я Алла, эгерде мен бай болуп кетсем, сөзсүз мен садака берем, бечараларды карайм мен. Эгерде мен бай болуп кетсем, дагы жакшы адам болом мен», — деп. Алла Таалам кийин мейли деп, баардык байлык Алланыкы, берет дагы, алат дагы, берип дагы, алып дагы, сынайт дагы. Кийин Алла Таала берди, бул эмне боло баштады эми? Кайра сараң боло баштады. Мурункудай эмес ал. Оңолуунун ордуна бузулганды тандады булчу кайрачы. Ошол байлыгы менен бул бузукулук кылып, зына кыла баштады. Башкаларды кордой баштады, зулумдук кыла баштады, бирөөнү заказ кылып, бирөөгө жала кыла баштады. Текеберликтин чеги жок эми айтпасаң. Кыскасы айтканда, шайтанга кошулуп, шайтандай баштады. Анан эмне болду анан? Кийин Алла Субханаху ва Таала аларга эмне болду? Жүрөгүнө нифак, мунафыктыкты отургузуп койду. Алла Таалага убадага каршы чыккандан кийин Алла Субханаху ва Таала буларды эми азапка тартты. Дүйнөдө да, акыретте да. Кийин жүрөктөрүнө Алла Таала мунафыктыкты басты, Алланын ачуусу келди, алардан ажырабайт, алар да мунафыктыктан ажырабайт кыямат күнгө чейин. Кыямат күнү Алла Таала жолугат, Алла нааразы болуп жолугат. Мынакей. Себеп дегенде, ким өлсө, ал акыйкатты көзү менен көрөт ал. Жана ишеним ааламына кирет. Баардык ыйман иштери ага ачылат. Шектенип аткан нерсеси бу дүйнөдөгү баардыгы ачылат. Ох, мурда айтчу эле ушул акырет бар деп. Ошондо мен ишенбей жүргөн экенмин да, жалганга чыгарган экенмин. Эми бүгүн эмне кылайын эми? Аттиң, аттиң арман, бирок арман бүтпөй турган. Эртеге бейишке киргендер карап бири бири менен жолугушат экен, учурашат экен, эстешет экен бул дүйнөдө отуруштарын, сүйлөшкөндөрүн, жакшы иштерди кылгандарын, чогуу намаз окугандарын, илимде отургандарын, даават кылгандарын, баардыгын эстешет экен. Эсиңдеби баягында тигиндей депчи. Бирок арасынан анча мынчаларын таппай калат экен. Э, баягы дос каякта э? Биз менен кээде келип кетип жүрөт эле, жок го э деп. Таппай калат. Ошонусу жаман. Кийин тозокуларды Алла Таалам көрсөтөт экен. Эми кандай көрөт, Алла Таала өзү билет. Бирок бейиштиктер. Дозокуларды көрүп туруп, ошо дозокуларды тааныгандарын айтат экен: «Ма салакакум фи сакар». Сакар деген дозоктун бир түрү бар. Дозоктун жети түрү бар. Канча экен? Бирөөсүнүн аты сакар. Силер кайсы нерсе силерди дозокко салып койду деп дозокулардан сурайт экен да. Эмне себептен силер дозокко түшүп калдыңар, эмне түрттү силерди дозокко дегенде, калу лам наку минал мусаллин. Биринчиси, биз намаз окубайт элек деп айтат экен. Ва наку нут'имул мискин. Биз бейбечараларга тамак бербейт элек дейт экен. Ва кунна нахуду маал хаидин. Биз бекер посттор менен, бекер сөздөр менен сүйлөп, алектенип, ошолорго кирип, болбогон бир саясат, болбогон бирөөнүн айыбы, бирөөнү дагы бир сындоо, каралоо, дүйнөнү мактап, капкаякта анекдот, жомоктор менен бири бирибизди шылдыңдап, ушундай сөз менен биз алектене бериппиз дейт. Төртүнчүсү: «Ва кунна нукаддибу биявмиддин хатта атана яқин». Биз кыямат күндү жалганга чыгара берген экенбиз, ошентип атып башыбызга өлүм келип калды. Төрт нерсе. Эмне нерсе дозокко силерди түшүрүп койду десе, намаз окубайт элек, бейбечара жетимдерге тамак бербейт элек, бекер сөз менен алек болот элек, кыямат күндү жалганга чыгарат элек. Башыбызга өлүм келгенге чейин ушу менен гана биз занят болдук дейт да. Өлгөнгө чейин мынакей намаз окубай эле, жетим жесир бейбечараларга тамак бербей эле, дагы бош бекер пайдасыз сөздөн бошобой, кыямат күндү жалганга чыгара берип, өлүм келип калды. Мына ушундай болуп калды. Шанс берилди, колдон чыгарды. Эми арман, аттиң, бул эч качан бүтүлбөйт. Табаранидин риваятында келет, Анас разиаллаху анхудан, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам марра би арабийин ва хува яд'у фи салатихи якул. Пайгамбарыбыз бир жолу бир бедуиндин жанында өтүп баратса, ал намаз окуп, намаздын ичинде дуа кылып аткан экен. Бедуин деп бир чөлдүктү айтат, о бир немелерде чөлдүк, бедуин деп коет. Араби ал мынандай дейт экен да: «Я ман ла тарахул уюн ва ла тухалитуху дунун ва ла ясифухул васифун ва ла тугаййирухул хавадис ва ла яхша даваир ва я'ламу масақил джибал ва макаил бихар وعدد قطر الأمتار وعدد أوراق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. اجعل اللهم خير عمر آخره وخير عمل خواتمه وخير أيام يوم ألقاك فيه. Ушундай намазда дуа кылып аткан экен. Керемет, Алла Таалага болгон сүйүүсү, Алла Таалага болгон бунун тилеги, жараткан Аллага болгон ишеними, Алла Тааланы буга кандай ыйман келтирет, кандай Алланы түшүнөт. Айтат: «Я ман ла тарахул уюн», о көз көрбөгөн зат дейт. Эмне дейт? Мына көздөр көрбөйт да, Алла Таала бул дүйнөдө көрбөйт, бейиште иншалла көздөр көрөт. Айтат: «Я ман ла тарахул уюн», көздөр көрбөгөн зат дейт да. «Ва тухалидуху», адамдын күмөнү Алла Таалага жетпейт, аралашпайт. Күмөн, адам мүмкүн ойношу мүмкүн, Алланы элестетипчи, мындай болсо керек, мындай. Жок, күмөн Алла Таалага аралашпайт. Сыпаттоочу Алла Тааланы сыпаттап бүтпөйт. Алла Субханаху ва Тааланы улуктап мүмкүн эмес. 8 миллиард өлгөнгө чейин улуктаса дагы, Алланын улуктугу бүтпөйт. Бир сыпатын айтса, сыпаты бүтпөйт. Жана хавадис, бул дүйнөдөгү болуп аткан абалдар жараткан Алла Тааланы өзгөртө албайт. Жараткан Алла ааламдагы болгон абалдардан коркпойт. Ал Алла Таала тоолордун салмагын билет, океандардын литрин билет, жамгырлардын тамчылардын санын билет, дарактардын жалбырактардын санын билет, түн менен күндүздүн, караңгылык менен түндүн, ошонун санын билет. Бир да биринчи асман экинчи асманды тосо албайт, жер жерди тосо албайт. Алла субханаху ва тааладан эч бир нерсе жашыруун эмес, даже муну деңиздин түбүндөгү нерсе жашыруун эмес, тоонун ичиндеги үңкүрдөгү нерсе жашыруун эмес. Я Алла, мен өмүрүмдүн акыркысын акырын кыл, акыркысы өмүрүмдүн хайру умри, мен өмүрүмдүн жакшы, эң акыркысын жакшы кыл. Дүйнөдөн кайта турган учурум бар го, я Алла, ошол өмүрүмдүн сааттарын эң жакшы кыл. Амалымдын жакшысы хаватимаху, бүтүрүүчүлөрүң. Менин күндөрүмдүн эң жакшысы сага жолуккан күндү кыл дейт да. Караңыз, туугандар, экинчи асман биринчи асманды тосо албайт, бир жер экинчи жерди Алла Таала көрөт. Мына мечит тосо албайт Алла Тааланын көрүүсүн. Даже мына кийимдерибиз биздин жүрөк, көкүрөгүбүздөгү жүрөгүбүздү Алла Тааладан тосо албайт, макулбу? А сиз мени, мен сизди, жүрөгүңүздөрдү көрө албайбыз, бирок бул нерсе Алла Тааладан бул тосо албайт. Деңиздин түбүнө кирип кетсеңиз дагы, Алла Таала, мына биздин Ала Тоо канча килограмм чыгат, билесизби? Канча грамм чыгат? Алла ушунун граммын билет, бүткүл дүйнөнүн тоонун граммын билет. Океанда канча литр суу бар? Алла субханаху ва таала ошонун литрин билет. Жамгыр жааганда тамчынын санын билет. Дарактар канча жалбырагы бар, жалбырагын санын билет дейт. Башыбызга канча түн келди, канча күн келди, ошонун санын билет. Ушинтип Алла Таалага кайрылып атат бедуин. Анан акырында дуа кылып сурап атат, үч нерсени сурап атат: «Я Алла, мен өмүрүмдүн жакшысы эң акыркысы кыл», — дейт да. Эмне дейт? Эң мен азыр жакшы болуп жашап, акыры меники жаман болуп калбасын да, акыры меники жаман болуп калсын. Азыр тооба менен, намаз менен жашап, ушу акырына келгенде, я Алла, мен туура жолдон тайып калбайын, адашып калбайын, алжып калбайын, шайтандын, я Алла, ушу бир кайырмагысына түшүп калбайын дегендин немеси да, мааниде да. Ижал аллахумма хайра умри ахираху. Биз баарыбыз ушул дуаны сурашыбыз керек да. Я Алла, я Алла, өмүрүмдүн жакшылыгы акыркысы кыл. Өмүрүмдүн жакшылыгы кайсы болсун? Акыркысы болсун. Орустар айтат го, «Сделай концовку красиво» деп. Эстеп кеттим да, мурунку сөздөр эле, качандан бери эсте жок эле. Просто акыркысын бир чырайлуу кылып койбойсуңбу, эң акыркысын чырайлуу кылып кой. Андан кийин эмне деп атат? Амали хаватима. Мен амалымдын дагы эң жакшысы эң хаватим дейт, ал дагы акыркысы деген мааниде, бүтүрүүчү өмүр баса турган. Демек, ла илаха иллаллахны айтканга, я Алла, насип кыл деген сөз да. Аллахумма арзукна хуснал хатима. О жараткан Аллах, баарыбызды көрүп, угуп, билип турасың, хуснал хатима, чырайлуу хатима насип кыл, амин. Хатима дегени бул өмүрдүн акыркы бүтүүсү, ошол чырайлуу болсун биздики. Үчүнчүсү айтып атат: ва хайру айями, күндөрүмдүн эң жакшысы сага жолуккан күндү кыл дейт. Күндөрдүн эң жакшысы кайсы экени? Туулган күн эмес, сага жолуккан күн. Я Алла, күндөрүмдүн эң жакшысы сага жолуккан күн. Аракет кылабыз, иншалла. Суал фил барзах. Оюмча, буну азыр суроо жооп өтө берели дагы, кийинки сабакта, иншалла, мына барзахтагы суроолор боюнча, кабырдагычы, ушулар боюнча. Буюрса, мынау Инстаграмдан карап турсаңыздар, айтып турабыз, иншалла. Эсен аман болсок, тирүү болсок, Кыргызстанда болсок, кийинки сабак базар күнү болот. Мынау торговый бар го, Алматинка Акунбаевадагы, ошол жерде болот базар күнү, шамдан кийин. А төртүнчү күнү биякта.